Мен бир жыл мурун марттын аягында, 31-мартта съездден, андан кийин пресс конференциядан Сооронбай Жээнбековго дос катары, анда дос деп дагы эле эсептечүмүн, болгону үч нерсе айткам да, үч нерсе айткам. Соке, так айтып атам да, болгону айткам да. Соке, эгерде коррупция менен күрөшөм десең, Райым Миллиондой досуң болбош керек деп айткам. Анан айткам, эгерде Асылбек Жээнбеков мандатын өткөрүп бербесе, мына Мискенбаев айткандай, анда үй бүлөлүк режим курулуп баштайт деген. Анда парламенттеги депутаттын баары тең Асылбектин көзүн карап калат деген. Мына ал да айткандай болду. Мына Рыскелди Момбеков иним айтып атпайбы, өкмөт түкүрүктөйбү депчи. А бирок парламентти карасаң, бир тобу чимкириктей да. Жанагы кички баланын мурдунан салаңдап калат го, же жерге түшпөй, же ары кетпей. Асылбек тартып ал десе тартып алат, чимкир десе чимкирет дегендей болуп калды. Бул аягында айткам, сөз сага тиет, Сооронбай деп. А көрүп атасыңар, аягында жаманаттуу Сооронбай Жээнбеков болуп атат. Мен ага жарым тартып айтканмын да, анткени душман сүйгүсүп айтат, дос күйгүсүп айтат деп ушуну айткам.